Урматтуу бүгүнкү катышуучулар, мен Абдышева Анарбүбү, 74 жаштамын. Мен мындан 4 ай мурун бул компанияга келгем. Келип, менин эң негизги максатым грыжа болчу, шейный грыжадан, үч жерде грыжа бар болчу, ошого келгенмин. Андан кийин башым ооручу, давлением бар болчу, жүрөк да ооручу. Ушул компаниянын А, Бсын жана дагы мынау витаминди, каротин плюсту ичкенден кийин мен бул оорулардан почти кутулдум десем, неме кылам да, сүйүндүм аябай. Ушулардан кутулдум, уйкум тынч болуп калды. Түн ортосунда ойгонуп алып туруп эле уйкутай албай эле тыпырап, нары оонап, бери оонап жатсам, булдан да кутулдум. Ушул компаниянын БАДка мен аябай ишендим. Ишенгиле, калтындарым, ичкиле, ден соолук керек экен. Ушул компанияга мен тоодой тоодой бийиктик каалайм жана ошондой эле түгөнбөгөн жолдой болгон жол каалайм. Айланайындар, ушул баарыңарга рахмат.